Ассалому алейкум, достор! Без вложения биз азыр бир аирдроптон, мындайча айтканда, өзүбүзгө бекер токендерди алабыз. Ал үчүн биз өзүбүзгө установка кылып алышыбыз керек. Бул приложенияны установка кылып, баардык аирдроптон акчаларды алып алып, анан кийин кайра баардык данныйларды жазып, өчүрүп койсоңуздар болот. Азыр болсо бул жерден скачать этип алабыз. НТ деген өзүнүн токенин бизге, Нептун деген токенди өзүн бекер берет. Бул токендин общий бул жерде маалыматтар турат: 12,9 миллиард аирдропко бөлүнгөн. Ошол бөлүнгөн аирдроптон биз өзүбүзгө бекер азыр монетаны алып алышыбыз керек. Эгерде бул түгөнүп калса, элдин баары алып бүтсө, анда биз ала албай калабыз өзүбүзгө. Ошондуктан сонун мүмкүнчүлүктөр берилип жатканда бул жерден алып алайлы. Бул жерде «белая книга» деп коет. Ошол ак кагазы, ушул Нептун Нетворктун өзүнүн маалыматтары, келечекке карай койгон пландары ушул жерде жазылып турат. Бүт баардыгын окусаңыздар болот. Азыр болсо биз бул приложениясын установка кылайлы, загрузка кылабыз. Все равно «скачать» дегенди басабыз. Бул жерден «подробнее» дегенди басып, но бизге установка болуп атат. Азыр бир аз күтө турабыз. Установка болгондо телефонубузга орнотобуз. «Установить» деген баскычты басабыз. Нептун деген приложенияны телефонубузга орнотуп алышыбыз керек биринчи. Бир аз күтөбүз, бул жерде установка болуп атат азыр. Мынакей, эми «открыть» деген жазуу чыгыш керек. Азыр ошол «открыть» дегенди басып, бул приложениянын ичине киребиз. Мынакей, ичине киргенден кийин бул жерде «создать кошелек» дегенди басып, жаңы кошелек өзүбүзгө түзөбүз. Бул жерде «нажмите, чтобы получить закрытый ключ» дейт. Закрытый ключту эч кимге айтканга, көрсөткөнгө болбойт. Ошондуктан мен азыр видеонун алдында жандырбай эле турайын. Бул жерге болсо мына майда 6957ни кайталап жазабыз. Бул жерге пароль түзөбүз. Так, паролду түзүп алдым. Эми азыр закрытый ключту копиялап алып, анан кийин мына «создать» деп басабыз. «Далее» дегенди басабыз. Эми копиялаган закрытый ключту бул жерге коюп, кайрадан паролду жазып, «подтвердить импорт» кылабыз. Мынакей, достор, биз кошелегибизди ачып алдык. Эми бул жерден биз эмне кылабыз? Бул монетаны өзүбүзгө алышыбыз керек. Ал үчүн биз азыр «моя» деген жерге киребиз дагы, бул жерден «пригласить друзей» деген жерге мен берген кодду, могул кодду сиздер жазасыздар. Мен башка код жазам азыр. Мынакей, достор, мен башка код жазып атам, сиздер меникин жазасыздар. Жазгандан кийин бизге могул монета берилиш керек. Азыр мына 500 долларлык монета берилди. Бул азырынча мындай жакындатылган гана сумма. Бул биржага чыга элек. Биржага чыккандан кийин гана сатабыз, буюрса. Сиздер дагы ушул сыяктуу эле мына «пригласить друзей» дегенге муну кодду жаздырып, башкаларга реферал кылсаңыздар болот. Мына «моя команда» деген жерден командаңыздарды көрсөңүздөр болот. Ушул жерден монета, жанагы реферал кылганда монетаңыздар бул жердегилер көбөйөт. «Рынок» деген жерден ушул монетанын азыркы учурдагы бир монета 0,1 цент доллар экен USDTге караганда. Бирок азырынча обмен болбойт. Биржага чыгып, листинг болгондо биз обмен жасайбыз. Могул жерде записьтерде ошол историялар болот. Азыр азырынча эч кандай бизде история жок болгон үчүн ушундай болуп жатат. Бул жерде болсо реферальный ссылкаңыздарды реклама катары бул жака рекламировать этсеңиздер болот. Сразу эле постко реферальный ссылкаңыздар коюлуп, мисалы, Твиттерди бассак, Твиттерге реклама кетет да. Азыр көрсөтүп коеюн бул жерди дагы. Мынакей, Твиттерге азыр кирип жатам мен браузерден. Браузер аркылуу кирип жатат, бир аз загрузка болуп атат. Бул жерден болсо азыр «твит» дегенди басып койсок, биз өзүбүздүн Твиттерге реклама кылган болобуз. Мынакей, достор, официальный өзүнүн твиттери. Бул жерде чыккан акыркы жаңылыктар ушул жерде көрүнүп турат. Жана ошондой эле өзүнүн официальный Телеграмга дагы катталып койсоңуздар болот. Өзүнүн Телеграмына кирип маалымат алсаңыздар. Болот. Мынакей, бул жерде ошол официальный Телеграмы, группага кошулуп, бул жактан дагы кошумча маалыматтарды алып турсак болот. Ал эми бул жерде өзүнүн YouTube каналы, YouTube каналына да подписаться болуп, бул жактан дагы жаңылыктарды угуп турсак болот.